Надырбек Алымбеков өмүрүнүн көпчүлүк бөлүгүн жеңил өнөр жай тармагына арнады. Совет мезгилинде кездеме токуучу, килем чыгаруучу заводдордо жана башка мекемелерде жетекчи инженер катары эмгектенип, артынан 10дон ашык жетекчи директорлорду чыгарган. Өнөр жайчымын, 30 жыл иштедим өнөр жайда. Анан ошол өнөр жайдын ичинен бул жеңил өнөр жайында мен 25 жыл ошол башкы директор болуп иштедим, түштүктө да, биякта да, Чүйдө да. Бизде ошо ар намыс керек, акылмандуулук керек. Анан кийин, албетте, мына Куранда айтылат, эмне керек бизде? Кыргыз эли кылымдар бою жоголбой, улуу эл катары жашап келди. Тарыхта чоң чоң элдер менен тең тайлашып, өз баалуулуктарын сактай алды. Мунун башкы себепчиси — улуттук ар намыс. Эл абийирдүү болсо, келечек кең болот. Элдин улуулугу материалдык баалуулугунда эмес, анын руханий жан дүйнөсүндөгү байлыгында. Муну каарманыбыз ар дайым айтып келет. Кептин баары эле жана аз сандагы улут эмес. Кептин баары ким канча жыл жашап келатат, ким кандай из калтырды, кеп ошондо. Өлкөнү өнүктүрүү үчүн өнөр жайын өнүктүрүү керек. Ар бир облустун өндүрүшүн колдоп, завод фабрикаларды куруу жумуш ордун пайда кылат. Сырттан келген инвестицияларды колдонуу менен гүлдөп өнүгүүгө толук мүмкүнчүлүк жаралбайт. Анткени тарыхта кыйрап калган мамлекеттер эмгектин гана арты менен алдыңкы катарга чыга алышкан. Аз да болобу, көп болобу, баары бир өнөр жайды өстүрүш керек. Өнөр жай өсүп, өзүбүздүн продукциябыз өтүп, экспортко өтүп турса, акча өзүбүзгө түшөт. Азыр тапкан ташыганыбыз сырттан келген товарлары, Кытайданбы, Турциягабы, тияк бияктан келгенге акчабыз чыгып кетип атат да, өзүбүз жок, карап, базарды эле карап калып атабыз да. Каарманыбыз өзүнүн өрнөктүү өмүрүндө өнөр жай тармагында гана эмгектенген жок. Ал кыргыз адабиятында да опол тоодой орун ээлеп, 20дан ашуун китептери менен окурмандарынын жүрөгүнөн түнөк тапкан. Өзгөчө Куран китебин ыр түрүндө кыргызчага которуусу көпчүлүктүн купулуна толду. Бул 6 жылдык эмгегим. Кыргызча элдин баары эле билет, куттуу Куран кыргызча мааниси. Бул ушу менен төртүнчү жолу басылды. Мына бүтүндөй ырлар. Мен Куранды ыр менен котордум. Надырбек Алымбековдун эгемендүү Кыргызстандын тарыхында сиңирген эмгеги чоң. Анын көп жылдык мээнети өз учурунда мактоого алынып, мамлекеттик жана эл аралык сыйлыктарга ээ болгон. Атабек Баймурзаев, Турар Анарбеков, ЭлТР, Бишкек шаары.